Биринчиси, Аллаху Таалага кибир, бой көтөрүү. Алла Таалага текеберчилик кылуу кибирлердин эң жаманы. Аллах Таалага муну ким, мисалы, Фираун Аллах Таалага бенде болуудан баш тартты. Аллахым жаратса, ошончо Египет, Мисир элинин падышасы кылса, анан Аллах Тааладан өкүм келсе, Аллах Таалага пендечилик кылуудан баш тартты, бой көтөрүп, мен деле кудаймын деп чыкты да. Ана роббукумул а'ла, эй, мен силердин о бийик, жогору кудайыңар, жогору даражалуу кудайыңармын, мага сыйынгыла деп Муса алейхисаламга каршы чыкты. Мына, бенде болуудан жаратканына бой көтөрдү, ол бой көтөрүүчүлөрдөн болду. Андан кийин ала турган болсок, Намруд, Ибрахим алейхисалам тушунда, булар не деген бой көтөрүш. Андан кийин деле Кудай Таалага бенде болуудан качкан адамдар бүгүнкү күндө деле кездешет. Кудай Тааланы сөккөнү бар, Кудай Таалага баш ийбегени бар, башкача жолдорду тутканы бар, өзүнчө кудай болгусу келгени бар. Аны ким жаратты, каяктан жаралды, эмне кылды, аны эмне үчүн инсан кылды, каяктан акыл берди, көз берди, кулак берди, тил берди, тилиңиздин өзүндө миллион түрдүү даамды сезгич берди мурдуңузга? Ким ушуну колунан келип жасай алат?